Асад Продакшн студиясы бүгүн кызматта. Актилек жана Зиягүлдүн үйлөнүү өкүл тою. Ассаламу алейкум, урматтуу мырзалар жана айымдар. Позитивдүү жигиттин тою позитивдүү өтөт деген үмүттөбүз. Мынау не деген позитив, мынау не деген кол чабуу, мынау не деген адеп. Дагы бир жолу бүгүн Кыргызстанга белгилүү болгон жаш таланттуу жигит, ата-энесинин үмүтүн актаган, элдин кызматын аткарган, Тамашоо лигасында 5 жолку чемпион, барыңыздарга белгилүү Актилектин тою, Актилек жана Зиягүлдүн үйлөнүү үлпөт тоюна барыңыздарды кош келиңиздер деп коюуга уруксат этиңиздер. Актилек, Зиягүл келатат. Кол чабып тосуп алалы. Ооба, ошол эле Хаммерде келдим, 0001. Көрбөдүңөрбү? Өз айткандай, Хаммер 0001де кирип келди. Bir, iki, üç. Кудай жалгасы. Айтүгүл эже, келиңиз. Урматтуу меймандар, ким ушул ырды билсе, биргеликте ырдайлы, келиңиздер. Жигиттерге кол чаап коюңуздар. Актилек чыгармачыл инсан катары жүргөндөн бери агайлары турат, достору турат. Актилектин бир сөзү бар эле. Мен үйгө эртерээк барайын. Апам күтүп атат. Апам уйкусун бөлүп атат деген сөз бар. Актилек эне сыйлаган элге жагат. Бейиштин ачкычы эне таманасында. Мына бактылуу, ажарлуу, асылдуу эне. Актилек Акылбековичтин энеси. Алладан кийинки жан чебериң, асылың акыл атаң. Алладан сен үчүн бакыт тиледи, алтының жаның апа. Сенин апаң Айтүгүл эжем, эң жакшы адам. Айтүгүл эжем, сенин апаң эң сулуу адам. Агарган самай чачыңдын алдыңдан апа баш урдум, балдардын термеп бешигин атамдын даңкын ашырдым. Жашыбыз болсо жар салып, катабыз болсо кечирдим. Кашыңда балаң, карыздар сага жер бетиндеги эң сулуу адам ал менин апам. Өкүл атага ким кол чапса, үйүндө той болсун. Ким кол чаппаса, бир айда үч жолу өкүл ата болсун. Үч жолу өкүл ата болсоңуз билесиз дейт. Анда туз насип, Актилек жана Зиягүлдүн өкүл атасы Данияр Эрматовго сунам. Кол чаап коюңуздар. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, жалпы аталар, апалар. Сиздер менен ушундай ак тойдо амандашып жатканыма аябай кубанычтамын. Болгондо да күндө тойлордо барып, тойлорго барып ырдап эле, ырдап, куттуктап эле кетсек, бүгүн өзгөчө биринчи жолу жашоомдо өкүл ата болуп олтурам, ошондуктан куттуктайсыздарбы? Чоң рахмат. Актилек, Зиягүл, бактылуу болгула, аябай кубанычтамын. Актилек айткан эле, мен 5-январда үйлөнөм. Менин үйлөнүү тоюма сөзсүз түрдө өкүл апам менен бирге барыңыз деп айткан болчу. Ошондо периштелер амин деп койгон экен. Мына өкүл апасы менен келип олтурам, аябай кубанычтамын. Сендей уулга, силердей бактылуу үй бүлөгө өкүл ата болгонума аябай кубанычтамын. Анан ыраазычылык дагы билдирем. Бизди өкүл аталыкка тандаганыңыздар үчүн демекчимин. Бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат. Эки жаш бири бирине нике шакектерин арнап атышат. Ала Тоо боруна дагы бир түндүк көтөрүлдү. Дагы бир көшөгө тартылды. Кыргыз дарыясына кош тамчы тамчылады. Биз экөөбүз эки сандай барабар. Биз экөөбүз эки суудай бириккен. Сен экөөбүз эки күчпүз барабар. Эки жаш бактылуу болсун. Чоң рахмат. Данияр, Руслан, Арген. Көтөр колду бийик, тартынбай гана бийле, көңүлдүн черин жазып, келгиле баарын бирге. Бул күндө көркүн ачып, кыз жигит ойноп турса, бөлөнүп ушул учур жаркырап шан күлкүгө. Ушул жерде бийлеш керек. Кетти. Айда, молодец, Сезимбек! Бийле, бийле, тартынбай бийле. Лучший круг. Бийле, бийле, кошулуп бизге. Ойно, ойно, тартынбай ойно, көңүлдү бүгүн кубантып. Ойно, ойно, кошулуп ойно, эне боюн буралтып. На-на-на-на, на-на-на-на. На-на-на-на, на-на-на-на. Катарды бузбайбыз, Имаш. Азыр катуу бийлейсиздер. Биз команда беребиз. Стоп дегенде экрандан көлөкө чыгат. Дал ошентип катып калыңыздар. Ким катыбай, эселикке окшоп катыбаса, сразу чыга эшикке болот. Түшүндүңүздөрбү? Музыка! Эми көрөм. Эми көрөм турганыңыздарды. Мындай турган бир гана короз турат. Бурулга можно. Бурул, сен монтип тура бер. Өзү Асат тура алат, просто буту жерге тийип калып атат, монтипчи. Кимди чыгарабыз? Мына эже бутун алмаштырып жүрөт го кеңири. Жа, эми аял зат, аял зат боло берет. Сиздин да туулган күнүңүзгө бүгүн. Кааласаңыз, мондай жакпаса жатып алың. Ушул акама чоң приз алып чыкчы. Жакшы бийледи бирок. Жокпу? Браво! Кийинки музыка. Асат, башты иштет. Асат, башты иштет. Сен люстра тосуп калды окшойт. Асаттын колу чачына жетет экен. Мына сүйлөдүк, кожого приз. Кожого приз. Сен сүйлөбөшүң керек болчу. Кыргызча сүйлөбөдү болду. Бул жагыраак жылып алыңыздар. Экран көрүнбөй калат экен. Кийинки музыка. Байман, жүр, эшикке чыгып тамеки чегип келели. Отуруп туруңуздар, а, чай ичип. Асатты көрдүңүздөр. Биз 3 оюнда тең туулган күн деп, туулган күн деп сактадык. Бирок Асат, сен оюндан кетесиң. Но приз берем, болобу? Бурулсаңачы. Бурул, бурул. Түшүндүм. Малика, Малика, Малика. Артын кара. Апа, апа. Бул чакырып атат. Апа, апа. Муратляно! Таптым сен, кытыкляно. Планета. Приз. Кетти. Кийинки музыка. Эң бийиги алып кетти уже. Ака, сиздики могу турат го, могу. Ака, мына сол буту, мына оң буту. Майсал кирпич жем болуп кетсем, ал жерде чачылып. Чыдаң, чыдаң чыңызга. Болду дейт. Асатка кол чаап коюңуздар. Сенин туулган күнүң. Эми Ак Тилек тууралуу кыскача айтсам, Ак Тилек мындан бир көп жыл мурда жаңы тамашоого келгенде ушунчалык кичинекей, арык чырай, анан өжөрлүү, таланттуу бала эле. Ошол өжөрү менен буйруса Ошто чемпион болду. Кыргызстанда чемпион болду. Буюрса, ошол өжөрлүгү менен турмушун дагы алып кетет. Эки жаш ылайым эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Сиздерге биз тек гана бакыт каалайбыз. Икрам. Ассалому алейкум, Актилек, эки дүйнө бактылуу болгула. Эмки жерге Кудай буюрса, Айшам менен ажыларга барган насип кылсын. Икрам, битте күлдүрчү. Күлүп койгулачы, калп элебиз. Актилек, Аяш, бактылуу болгула. Аллахым силерди эки дүйнө бактылуу кылсын. Мен бир нерсени айткым келип атат. Орустар айтмакчы, сен ты достойный сын. Ты достойный сын своего отца и достойный сын своих родителей и твоей матери. Ушул достойный боюнча жүрө бергениң, мен сени менен аябай сыймыктанамын. Кыскасы, ушундай тойлордон миллиондо болсун. Мен силерди жакшы көрөмүн. Кыскасы, мен азыр толкунданып турам, эмнеге дегенде Актилек экөөбүз аябай жакын доспуз. Ошого сөздөр дагы башыман учуп кетти. Кыскасы, эки жаш бактылуу болсун. Чоң рахмат. Кыска кудулдардын атынан, азыр тамашоонун атынан болду, кудулдардын атынан Канат Шанай сүйлөйт. Кутман кечиңиздер менен, урматтуу туугандар, урматтуу Актилек, жээним, настоящий жээним болот бул. Зор баласын буюрса ушул тоюңда мынакей жакшы инсандын таанышы, досу көп болот дейт. Буюрса мына 800гө жакын конок сенин тоюңда бүгүн күбө. Актилекке мен айткам, январда тоюңу кыл, мына четимдердин баардыгы бош болот дегем. Ошон үчүн баардыгынын тою жок, туугандар ушул жерде жүрүшөт. Эшикте дагы 3 портер артист келди, Кудай кааласа. Каалоо тилектердин баардыгы кабыл болсун. Анан мыналар айткан каалоо тилекке ишене бербей, экөөңөр аракет кылгыла бир бала. Анан бая өкүл атасы Данияр неме, Данияр Эрматов деди эле, кана Данияр Эрматов деди эле, мен мындай карап, Актилектин өкүл атасы Даниярбы же Даниярдын өкүл атасы Актилекпи деп таң калдым. Көрсө Данияр экен. Бактылуу болсун, каалоо тилектер кабыл болсун. Яман көбөйүп кетти көзүм. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү жалпы биздин жакшылыгыбызга күбө болуп келип отурган меймандар, баарыңыздар кош келипсиздер дейин. Эми чындыгында мен өзүм тамада болгону менен азыр ушунчалык толкунданып, ушунчалык кубанып, сүйүнүп сөзүмү таппай турам. Мени ыйлай турган болуп атат экен. Мени чыгармачылыкка киргенден кийин же болбосо окуу жайга тапшыргандан кийин көптөгөн агаларды, досторду арттырдым. А бирок менин жаштыгыман билген өзүмүн досторум, өзүмүн айылдаштарым билет. Мени мындай чыгармачылыкка аралашып кете турган адам болбосо керек эле деп ойлосоңор керек эле мени. Бирок тилекке каршы Аллахтын буйругу экен, мен чыгармачыл тарапка баш багып ушул жол менен кетип, мен жаман жолго барган жокмун. Өзүңүздөр көрүп тургандай ушундай бир туугандарды, агаларды, досторду, инилерди таптым. Ушул маданият инсандарына бир кол чаап бериңиздерчи. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Атайын мен жакшылыгымы сыйлап, кыргыздын желегин желбиреткен биздин спортсмен агаларыбыз келип отурат. Бир туугандай болгон агаларым, бир кол чаап коюңуздар ыраазычылык иретинде. Жана ошондой эле мен тоюму план кыларда бир жакшы ниет кылганмын, максат кылганмын. Мен 8 адамга жакшы белек даярдаганмын. Мүмкүн болсо бир аз убактыңыздарды бөлүп бериңиздер. Мен себебин айтып кыскача белектерими берип коеюн, эгер туура көрсөңүздөр. Алгач мен университетке, Ош технологиялык университетине тапшырып, ушул КВНге кызыгып, КВНге мен ушул киши аркылуу ушул маданият тармагына аралашып калганмын. Бул киши ким десеңер, Универсал командасынын капитаны, Жалал Абад облусунун тургуну. Көк Серек айылынын колону Калыбек Турдубаев устатыма бир кол чаап коюңуздар. Тамашоо чөйрөсүнө тарткандан кийин менин устатымдын дагы устаттарым, менин дагы устаттарым пайда болду. Тамашоо лигасы Кадыр Жарматов агабыз, Эмил Токтошов жана ошондой эле Икрам агаларыбыз, бир кадамдан чыгып коюңуздар. Мен устаттарым. Икрам калпак кийди. Андан кийин менин өкүл атамдын өкүл атасы бизге арыбак акыл кеп кеңешин, бул жашоодо туура жол көрсөткөн, эч качан түн жарым болсо дагы эч качан биздин бир ишибиз түшүп барсак убактысын бөлүп, көңүлүн бөлүп, жакшы сөздөрүн айткан Аман Ибраев агабыз. Ибраев Аман, Аман Ибраев. Чапан кийди, калпак кийди, Аман атам калпак кийди. Максат Усенов деген менин агайым барбы, устатым? Макс, где же ты? Максат Усеновдун белегин жеткизебиз жана Мурат Жалиев устатыма дагы белегим бар, аны да жеткирем. Эрмек Нурбаев устатыбызга да бар, ал да белгилүү себептер менен келе албай калды. Жана эң акырында мен басым жасап айта турган нерсе, жанатан бери өзүңүздөргө байкалып атса керек, арыбак өз баласындай жакшы көрүп, балам кел деп үйүнө чакырып ысык чайын берип, бул жашоодо мага эң көп жана эң туура жолдорду көрсөткөн, менин эле эмес, Ош шаарында деги эле түштүк жергесинде жалпы маданият инсандарынын, тамадалардын атасы Жеңишбек Айтиев атама мен белегимди сунайын. Жеңишбек Айтиев. Бул жашоодо кандай жетишкендиктерге жетишсем, ошол жеңишимдин артында ушул кишилер турат. Бир кол чаап коюңуздар. Анан дагы бир нерсени белгилеп баса айтып кетишим керек. Минур эжем барбы? Ош шаарында Royal Event деген биздин жакшынакай ден соолукка байланыштуу Минура деген эжем, бирок ушул бүгүнкү тойго идеясын айткан, лимонный свадьба кылалы иним деп мага кеп кеңешин айтып, бүгүнкү тойканабыздагы жасалганын баарын жана сыртта турган фотозоналардын баарын, бүгүнкү идеянын баарын айткан Royal Event агентствосуна бир кол чаап коюңуздарчы эжекебизге ыраазычылык иретинде. Эжебиздин дагы белектери бар, буюрса жеткизебиз. Жана ошондой эле бүгүн менин тоюмда, арыбак маданият инсандарынын тоюнда кызматын кылган, бүгүнкү кечебизди баарыңыздардын көңүлүңүздү алып жаткан, башкара билген Тайыр досумдун өкүл атасы, менин устатым, бир жыл биргеликте жүргөнмүн, чоң атамдын өкүл баласы Иманкул Шарипов агабызга да белегим сунайын. Устатым, кол чаап коюңуздар. Эми ушуну менен менде мүмкүнчүлүк болбой калса керек, дагы бир ооз сөзүмдү айта кетейин. Бүгүн менин тоюма деп досторум ар тараптан келип отурат. Мен жалпы эле бир айтайын, бүгүн мени сыйлап келип берген досторума, жалпы меймандарыма өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан чын жүрөгүмдөн ыраазычылыгымды билдирем. Алла ыраазы болсун сиздерден. Мен да сиздердин жакшылыгыңыздарга барайын. Чоң-чоң рахмат. Жүрөгүмдү ээлеси сенсиң, таба албай жүргөн берекемсиң. Аяламдагы жалгыз бир адам, ошол жаным жалгыз сенсиң. Жарык чачкан таңым сенсиң, жанымда жүргөн көлөкөмсүң. Жандай көргөн жалгыз адамым, жалындап жүрсөк бирге деймин. Карап, карап, карап. Бир өзүңдү самап, самап, самап отурамын эстеп алып, анан мен махабатка батып барам. Жаным, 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 жаным. Эй, арзуубуздун оту жансын, ардагым менин махабатым, арнаймын сага ушул дүйнөдө ак сүйүүнүн таттуу балын. Күлүмдөп бир тийгени күнүсүң, жашоодо жалгыз үмүтүмсүң, өмүрүмдү көрккө бөлөгөн жаңы ачылган кызыл гүлүсүң. Карап, карап, карап бир өзүңдү самап, самап, самап отурамын эстеп алып, анан мен махабатка батып барам. Жаным, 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 жаным. Эй, карап, карап, карап бир өзүңдү самап, самап, самап отурамын эстеп алып, анан мен махабатка батып барам. Жаным, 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 жаным. Чоң рахмат. Кол чаап коюңуздар, бою узун мырзалар. Бой. 1,90. Приз. Бой. 1,88. 1,90 деди эле го мынау. 85. 85. 1,90. Сен кетпей тур. 1,90. Сен чачың жатып калыптыр. 1,84. 1,84. 86. 86. 88. Приз. Бою узун мырзаларга, тагасына, агама, сизге келе бербес, мен кайра-кайра бара бербеш. Сизге и сизге. Нурик, мага бир чоң приз алып чык. Отуруңуздар. Приз алгандар. Беш. Эң бою узун мырзага кол чаап коюңуздар. Эң бою узун мырза. Красавчик, сен жанында турган неудобно экен. Мына бүгүнкү тойго 15 компаниядан келген болсо, барчабыз мына бүгүн биримдикте тойду жакшы өткөрдүк а, балдар. Туурабы? Дайым бар болайлы, бактылуу болайлы. Эки жаш бактылуу болсун, досум. Эки жаш бактылуу болсун, эки куда ынтымак болсун. Бактылуу болгула, досум. Дагы бир жолу куттуктайм. Москвада жүргөн жигерлерибиз бар. Зоха, Баха, Иса, баардыгы тато сага чоң каалоо тилектерди айтты. Бактылуу бол. Жоролордун атынан жана өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан сага чоң бакыт каалайм. Бажа. Нургазы, үйлөнгөнсүңбү? Сен менен жашаган келинге рахмат. Эгер кокус Ак Тилек Африкага барып калган болсо, бүгүн жок дегенде бир стол африканисттер конок болуп отурмак. Себеп дегенде аяктан да тил табышып кетмек да. Ошон үчүн мен кубанып турам, мен сүйүнүп турам. Бүгүн досторумдун мынакей универсал командасынан жыйынтыктоочу үлпөт тою болуп атат, бирок бул менен чектелбейбиз. Буюрса, мындан дары дагы чакыруу баракчалары шо тойго, сүннөт тойлорго жана албетте аяш уул, аяш кыздарыбыздын үйлөнүү үлпөт тойлоруна чакыруу келе берсе, биз келе беребиз. Мен бүгүнкү жакшылыкта жүргөнгө аябай кубанычтамын. Мени ар дайым Ошко келгенде аябай сонун сыйлап тосуп алат. Бүгүн ага бир гана мен эмес, менин ата энем да далил болуп атат. Ошон үчүн жалпыңыздар үчүн чоң рахмат. Ак Тилек, анан урматтуу меймандар, биздин командада эң Таланттуу жигиттер бар: Актилек, Садык, Тайыр. Кел, баскыла. Мен жөн эле жүрөм ушуларды жетектеп. Ушул жигиттер бар, Универсал командасы Оштун намысын коргоп, кыргыз жерине, чет жактарга, Казакстан, Өзбекстан деген жерлерге таанылып келаткан командабыз. Кол чаап койсоңуздар болот ушуларга. Бирок ушул жигиттердин арасынан, ушул Универсал командасынын арасынан эң эле мындай адамгерчиликтүү, адам менен тил табышкан, адам менен чыгышкан, мындай эң кыйын деп эле айтайын, эң кыйыны бул Актилек. Жашоодо эң кыйын Актилек, эң кенжеси. Булардын достору менин укам, жакын укам, бир тууган укам, булардын достору ушул Актилек. Биз буга чындап, мына өзүбүздүн Оштун сөзү менен айтканда, там беребиз да, там беребиз. Бул могу досторунан карап туруп эле там берсек болот. Чындыгында, Актилек, сени биз жакшы көрөбүз. Буюрса, биздин үй бүлөлүк катташуубуз буга чейин да болуп атат, будан кийин дагы, Кудай буюрса, өмүрүбүздүн аягына чейин болот деген үмүттөмүн. Бактылуу гана бол деп биз тилеп кетебиз. Чоң рахмат, Актилек, сыйладык. Эми кийинки сөз Садыкта. Рахмат, рахмат. Сен азыр мына жерде любой укам десең жараша берет. Өзүң 30га чыккан менен бетиң 50ге чыгып калган. Сен тойдун башынан бери эң сонун каалоо тилектер айтылды, баары кабыл болсун. Актилек, биз сени жакшы көрөбүз, эми билесиң өзүң. Мен бул жерге каалоо тилек айткан эмес, бир суроо берейин деп чыктым да. Актилек, мына камера чыгат, Мелис, качып кетчү. Актилек, сага бир суроо да. Ушунча досуң турат, классташ, группалаш, жоро поро, көчө дос, бир тууган досторуң отурат, ака ука досторуң отурат. Ушунун баардыгын тааныйсыңбы? Ушунун баардыгынын атын билесиңби? Ушунун баардыгынын телефон номерин да билесиңби? Жаман кыйын адам экенсиң, мен ишенем. Сен сөзсүз бактылуу болосуң, досум. Сен себеби эң кыйын адамсың жашоодогу. Молодец. Тайыр. Чоң рахмат. Менин тоюмда бир 400дөй киши болгон. Калыбектин тоюнда бир 400дөй киши болгон. Садыктын тоюнда бир 500дөй киши болгон. Бүгүн Актилектин тоюнда адашпасам 800-900 киши болуп турат. Айтайын дегеним, ушул үчөөбүз, төртөөбүздүн арасынан эң кыйын ким экенин байкап койдуңуздар да. Актилек, жигарим, бактылуу бол. Мен сени жакшы көрөм, досум. Болду эми. Анда сөз Кыргыз Республикасынын президенти, экс президенти Роза Отунбаевада. Рахмат, Актилек, сен вообще бүгүн мени в шок кылдың, тойдош. Я вообще не ожидала. Будь счастлива. Мен Актилекти өзү жакшы көрөм. Ортодон Зиягүл уруп кетти, эмне дейм эми. Бактылуу бол, көп жаша. Мейли. Атамбаев. Эми рахмат. Мен кыскача эле сүйлөйүн. Актилек, керек болсо, сен жаман кыйын адам экенсиң да. Сен президент болот окшойсуң. Майли. Сооронбай Шарипович. Рахмат. Бүгүн мына мамлекетибизде Актилекти той болуп атат. Мына баардыгыбызды, рахмат, мына мени шайлоочуларым отурат, рахмат, отузадыр. Рахмат, Актилек, молодец, көп жаша, жашай берип, жашай берип, зеригип кет. Маселе болсо, мага айта бересиң, прямой. Иманкул, молодец, кол жаап коюңуздар. Иманкул, давай, чык эшикке. Кеттик. Ата энелерди, аксакалдарды алып чыгалы. Музыканттардын президенти Замир Токтоев бар, агам, бир туугандай агам. Ушул жерде кызмат кылды. Ошонун атынан кемчилик кеткен болсо, кечирим сурайм. Рамазан ресторан жалпы эмгек жамаатынын атынан кемчилик кеткен болсо, кечирим сурайбыз. Баарыңыздардан кемчилик кеткен болсо, кечирим сурайбыз. Айтүгүл эжемдин үй бүлөсүнө, Айдаровдордун үй бүлөсүнө ким ыраазы болсо, орундуктан туруп кол чаап коюңуздарчы. Актилек жана Зыягүлдүн тою өз жыйынтыгына чыкты. Үйлөн той бир жолу болот, бешик той Алла буйруган көп болот. Light is gonna come. The birds have just begun.